Бытовой техникалардын баарын түрүн оңдойсуздар? Ооба, баардык түрүн оңдойбуз. Мисалы, холодильниктер кээде үйдөн иштебей калат да. Ооба. Бияка алып келиш шартпы же барып деле үйдөн оңдоп Барып деле коесуздарбы? оңдоп беребиз. Барып оңдоп Кааласа, алып коесуздар. келсе деле болот. Алып келсе да болот, барсаңыздар да болот. Фреондорун куймай дагы кызматтар Фреон. барбы? Кир жуугуч машиналарды дагы алып келбей эле, мисалы, чакырса, ошол жерге барып оңдоп берип кое берсеңиздер болот. Үйдөн деле барып оңдойбуз. Жакшы экен. Баардыгы бул гарантиясы менен баары. Запчастька өткөрөм дей турган болсо да аласыздарбы? Скупка дагы бар. Сиз эскизин берсеңиздер, бул жерден алмаштырып кетсеңиздер дагы, доплата кылып алып кетсеңиздер да болот. Же болбосо мындай деле сатып кетсе деле болот, э? Ооба. Жакшы экен кызматыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары. Мен сиздерге бытовой техникаларды ремонттоо жана ошондой эле бул кир жуучу автоматтарды сатуучу пунктту тартып берем. Өзүңүздөр көргөндөй, бул баннерде мынакей муздаткыч, кир жуугучу машина, чаң соргуч, суу насос, микроволновка жана башка баардык бытовой техникаларды ремонттойт экен. Ошолор тууралуу сиздерге тагыраак маалыматтарды алып берейин. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги мынакей Ордонун тушунда, Сатке соода борборунун күн батыш тарабында, Агро Вет Азия ветеринардык дүкөндүн жанында. Мына ушул жерде келип баардык бытовой техникаларды оңдотуп кетсеңиздер болот. Бул жагында азыр бул автоматтар сатат экен, алар тууралуу да маалымат беребиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, устаке, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Элге кызмат кылып атасыз. Атыңыз? Эржан. Эржан мырза. Бытовой техникалардын баарын түрүн оңдойсуздар? Ооба, баардык түрүн оңдойбуз. Мисалы, холодильниктер кээде үйдөн иштебей калат да. Ооба. Бияка алып келиш шартпы же барып деле үйдөн оңдоп Барып деле коесуздарбы? оңдоп беребиз. Барып оңдоп Кааласа, алып коесуздар. келсе деле болот. Алып келсе да болот, барсаңыздар да болот. Фреондорун куймай дагы кызматтар Фреон. барбы? Фреон куймай, мынакей кир жуугуч машиналарды дагы алып келбей эле, мисалы, чакырса, ошол жерге барып оңдоп берип кое берсеңиздер болот. Үйдөн деле барып оңдойбуз. Жакшы экен, үйгө да въездке чыгат экен. Талас ичи, айыл баарына эле бара беребиз. Талас ичи, айылга чейин. Ошондой эле суу насостор, микроволновка, Ооба, бытовой техника. термопод, кыскасы, бытовой техникалардын баардык түрүн, телевизор. Телевизор деле оңдойбуз. Телевизор деле. Жакшы экен, бааларынын баары эми жекече айтылат да, бул жерден азыр түшүндүрүп бериштин кажети жок, э? Жарашына жараша болот баары. Урматтуу Талас тургундары, мынакей ушул точкага келсеңиздер, баардык кызматтын түрлөрү бар экен. Немелер тууралуу да айтып берип коюңуз анда, кир жуугучтар боюнча. Булар каяктан келет? Казакстандан келишет көбүнчө эле. Казакстандан келет, э? Баардыгы бул гарантиясы менен баары. LGлар да бар экен, э? Ооба, баардык маркалар бар. Баардык маркалар бар экен. Беко. Баалары 10 000ден баштап, состояниясына жараша кете берет да булар, э? Ооба. Маркасына жараша. Ооба. Жакшы экен. Мисалы, кээ бирлер запчастька өткөрөм дей турган болсо да аласыздарбы? Скупка дагы бар. Скупка бар. Скупка, туугандар, мисалы, сиздер автоматыңыздар бузулуп калган болсо, жаңы автомат сатып ала турган болсоңуздар, буларга келип запчастька өткөрүп койсо да болот. Ооба. Разницасын эметип алып кетирсе болот. Мына, туугандар, эскизин берсеңиздер, бул жерден алмаштырып кетсеңиздер дагы, доплата кылып алып кетсеңиздер да болот. Же болбосо мындай деле сатып кетсе деле болот, э? Ооба. Жакшы экен кызматыңыздар. Ремонт, скупка, продажа. Берекелүү болсун. Ремонт жана ошондой эле скупка, продаж. Дарегин баарын так эле түшүндүрө алдым окшойм. Тагыраак маалымат алам десе, номериңизди калтырабыз. Ошол жактан номерге да байланышасыздар. Видеого лайк басып коюңуздар жана ушул жакындарыңыздарга, группаларга дагы жөнөтүп коюңуздар.